Жакында мен өзүм Казакстан Республикасына иш сапарга барып барганда, мен ошо Казакстандын маалымат министри Дархан мырза менен жолугуп келдик. Бул Өзбекстанда анан Казакстанда ошо Facebook, Инстаграм, Тиктоктун өкүлчүлүгү бар. Анан жакында ушул Казакстанда Google менен ушул Тиктоктун өкүлчүлүгү ачылат экен. Буюрса, 23-октябрга да бизди чакырды. Биз дагы барып, ошол жана бул жерде жакшы маселе көтөрүлдү. Буга чейин дагы билим берүү менен илим, Ички иштер министрлиги менен биз жанагы балдарды кантип коргойбуз деген маселеде биз ошону чоң талкуулаганбыз да. Кечээ күнү дагы мына депутат Надира Нарматова дагы аябай жакшы көтөрдү бул маселе. Ошонун үстүндө азыр иштеп атабыз биздин Ички иштер министрлиги менен, анан башка кесиптештер менен, Билим берүү министрлиги менен. Ошонун негизинде, буюрса, 23үндө эгерде биз Казакстанга бара турган болсок, алар менен сүйлөшүп, бул жерде алардын кеңсесин ачып, жанагы чектөө киргизсек. Анан бул жанагы мыйзамда жазылып калган экен, жана детский контент деген, бул 18+, 18 депчи. Анан баягы ата энесинин телефону менен киргендеби же ноутбук менен киргенде, биз буну эксперимент да кылып көрдүк: «Вам сколько лет?» деп чыккандан кийин автоматически барып плюс «Да, вам, вы достигли 18 лет?» дегенде, «Да» деп жазып койгондон кийин, анан жанагындай туура эмес сайттарга, туура эмес эмелерге кирет экен. Анан ошондон улам анан жана родительский контролду киргизүү боюнча да биз ошо Билим берүү министрлигинен дагы ошо мектептерде мугалимдерге айттырып, ошо ата эне комитеттерине дагы айттырып, ошонун баягы чектөө жагын карап берүү боюнча өтүнүп атабыз. Анан бирок эгерде могу Google менен YouTube, анан Тиктоктун өкүлчүлүгү менен буюрса кеңсеси ачылып, биякта сүйлөшүү жүрүшсөк, буюрса, ушул маселени дагы кароонун үстүндө иштеп атабыз азыр.